Кызматтуу окуучулар, азыр квадраттык теңдемени түшүндүрөбүз. Квадраттык теңдеме деген өзү эмне? Бир белгисиздин бирөөсүнүн квадраты болсо, ошону квадраттык теңдеме деп коебуз. Мисал үчүн 7x барабар 14 десечи, x'ти жөн эле жеңил эле таап койсо туурабы, x барабар эмне? 2. Туура айтамбы? А бирок бир жерде квадрат x болуп, бир жерде x болсо, могу чатак да, могу суроону чыгарыш. Өзүңөр деле мына өзүңөрдүн жолуңар менен, каалаган билген жолуңар менен чыгарып көрсөңөр, x'ти табыш өтө кыйын болот. Эми ордуна ар кандай сандарды коюп көрсө болот. Эгер так сан болсо, таап алышыңар мүмкүн. Мисалы 1, 2, 3, 4 болсо, а бирок 20 болсо, же 30 болсо, же минус 7 жарым болсо, табыш өтө кыйын болуп калат. Ошол себептен мына могу методду пайдаланабыз. Бул метод өзү эмне? Мына могу квадраттык теңдемени мондай абалга алып келесиңер. Абалга алып келдиңер, эми бул жерден карагыла. Бул жерден карасаңар, А эмне болуп калды? Могу теңдеменики. А 1 болду. Бул жерде эчтеке жок, А 1 турат. Б дагы 1 болду, С минус 6 болду. Туура айтамбы? Эми бул жерден дискриминант табыш керек. Дискриминант деген өзү эмне деп сураса, дискриминант деген эч нерсе. Дискриминант ким эмне экенин бирөө тапкан киши өзү билбесе, мисалы мен билбейм. Дискриминант жөн эле бир нерсе. Дискриминант бунун тамырлар дегенде x'тин ордуна кайсыл санды койсо 0'гө барабар болот деп атпайбызбы? X'ти табыш үчүн керектелген бир нерсе. Мисалы силер тамак жасап баштадыңар, манты жасагантасыңар, ортодо бир фарш пайда болду да. Ал фарш тамакта эмес, этте эмес туурабы? Ортодо бирдемке, мына дискриминант ошогон бир нерсе. Бүттү. Эми мына биринчи мына могул теңдемен дискриминантын тапсак, b квадрат 1 квадрат минус 4 а канча 1 сыбыз канча минус 6. Мына минус 6 алдындагы знагы менен кошо жазасың. Эгер алдында знагы жок болсо, ал демек плюс. 1 квадрат, 1 квадрат 1 эле болот. Кошулган, бул жери минус болсо, бул жерде минус болот. Минус минус көбөйсө плюс болот дагы 24 болду, барабар 25 дейт. Демек дискриминант таптык. Эми бул жерден x'тин 2 варианты болот. 2 варианты. Биринчи варианты минус b минус 1 2 деле оңчу. Минус плюс дискриминант бөлүнгөн 2а. Мына. Биринчи ирет минусун аласыңар, экинчи ирет плюс аласыңар дагы x'ти ушул жерден табасыңар. Эми мына бул жерден табалык. Так, x ордуна коелук. Минус b. b биздики канча? 1. Минус плюс тамыр 25 эмне болот? 5 болот. Плюс минус 5 бөлүнгөн 2. Абыз канча? 1. Демек биринчи вариант плюс кылсак, эгер плюс кылсак, минус кылсак, минус минус эмне болду? Минус 3 болду. Эгер де плюс кыла турган болсок, бул жерге плюс кылсак, минус 1 плюс 5 4 болот. 4 бөлүнгөн 2 2 болот. Демек x'тин 2 варианты чыкты. Биринчи варианты минус 3, x'тин экинчи варианты 2. Түшүнүктүү да? Эми азыр буну текшерип көрөлүк, ордуна коюп көрөлүк. Эгер де бул жерге 2 койсоңор, 2'нин квадраты кошулган 2 минус 6 барабар 0. Чындап эле туура болду. Эгер де минус 3'тү кое турган болсок, минус 3'түн квадраты кошулган эмес, минус 3 да. Минус 3 минус 6 барабар 0. Минус 3'түн квадраты канча болот? 9 болот. 9 минус 3 минус 6 эмне болуп калды? 0 болуп калды. Бүттү мына. Ушундай эле чыгарып коесуңар. Эми мына могу экинчиси жеңилирээк экен. Мына могуну чыгаралы азыр. Бул жерден орун калбай калды. Ай-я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 й
жагы теңдемебиз кандай эле? Азыр теңдемени таба коеюн мен. Теңдеме. Темени. 6 x квадрат. Жа, экинчи теңдемени өзүңөр чыгарып көрсөңөр. 6 x квадрат минус 20.2 x кошулган 17 барабар 0. А x квадрат минус эмес, плюс b x плюс c барабар 0 дедик э. Демек а канча экен? 6 экен. b канча экен? b минус 20.2 экен. c болсо канча экен? 17 экен э. Эми жана ортодогу фаршты табабыз, дискриминант. b квадрат минус 20.2'нин квадраты минус 4, 6, с канча? 17.
Муну азыр калькулятор менен ары бери кылып ийелик. 20.2, 20.2. Минус. Так, скобка. 4 көбөйтү, 6 көбөйтү, 17. Муну жообу 0,4 чыкты. 0,04 жообу. Жоу 0,04. Эми x1 x2 x1 x2 минус b канча эле минус 20 плюс минус 0,4'түн тамыры канча болот? 0,02 болот э. Ой, 0,02 дейин да 0,2 эле болот. 0,2 эле болот. 0,2 эле болот. 0,2 бөлүнгөн 2a. Биздики a канча? 6. Эми мол жер эмне болот? Минус минус плюс болот. Плюс 20 плюс минус 0,2 бөлүнгөн 12 болуп калды. Биринчи вариантын алсак 20.2 кошо 0,2 бөлүнгөн 12. 1.7. Бир варианты эгерде мол жерди плюс алсам 1.7 чыкты. Эгер де минусту алсам 20 бөлүнгөн 12. Экинчи варианты 1 бүтүн экинчи варианты 1 бүтүн 6666 чыкты. Түшүнүктүү да. Ушул сандардын моунун ордуна x'тин ордуна коюп көрсөңөр туура чыгышы керек. Азыр биринчи вариантты коюп көрөлүк. 1.7'нин квадраты көбөйтөм 6 минус 20.2 көбөйтү 1.7 дедим. Ордуна биринчисин коюп көрдүм, туура чыкты. Экинчиси дагы туура чыгыш керек. Түшүнүңөр да. Муну кайра кайра көрүп, ушуга окшош теңдемелерди өзүңөр чыгарсыңар, түшүнөсүңөр. Эми бул физикадан эмне себеп менен керек? X'тин ордуна башка да сан болушу мүмкүн. Бизде көпчүлүк учурда убакытты табыш керек болуп калат. Мисалы 6t квадрат минус 5t кошулган 5 барабар 0 деген сыяктуучу. Мына t'ны биз эмне деп алабыз? Переменный эми алмашкан. X'тин ордуна t'ны коебуз. Калгандарга мурдагыдай эле кетет абы. Могу орустардын китебинде d дебейт. Мындай d кылып алмаштырып коюшкан да, бирок негизи бул орустардын тамгасы эмес да, грек менен латын деле өзгөртүп койгон да кириллица депчи. А так эски кириллица башкача болчу да. Негизи могу d кылган мага удобный да, мисалы үчүн мен үчүн. Силер өзүңөр билгиле. Кааласаңар могу орустарды кылмай болуп моундай кылсаңар болот. Ушу менен бүттү. Көрүп мага комментарий жазып койгула.